Жақшасам ұғар үнімді, қазақ қырғыз қалқым бар. Көйгөйім айтып еркелейм, көңілді біраз дартым бар. Тизгінді тартпай бош қойдым, тилимден бүткөн қамчым бар. Баш кесет бирок тил кеспейт, бабадан қалған салтым бар. Елчі менен ырчыға өлім жоқ деген шартым бар. Қастықтың айтпай тақындар, достықтың айтар парызым бар. Кутманду қырғыз қазағым, құлақ салғыдей алтындар. Сол қарегім қазағым, оң қарегім қырғызым. Мойнымдан егіз тумарым, ал мұхтарым менен чыңғызым. Түбүбүз дагың оп-окшош, үйүбүз дагың оп-окшош. Түндүктөн санап жылдызын, ак элечек ак мөңгө. Ала тоо биздин энебиз, экемчегин эки улут, эзелтен бери эмебиз. Кыбыланып беттеген динибиз дагы бир элбиз. Ортомчу жок сүйлөшкөн тилибиз дагы бир элбиз. Бабам кыргыз айткандай, казагым айтат канша деп, кыргызым айтат канча деп. Шы менен чысы болбосоң айырмасы жок анча көп. Болбосо бабабыз казак айткандай, басымда кийген ак калпак, кыюлап шетин шыргызган. Менин да бетим жап-жалпак, айырмам кайсыл кыргыздан. Мунушинтип акындар ынтымак жайлуу ырдашкан. Аламдын эли жете албайт, акындык жактан ыр жактан. Арды-ордо болгон бузуктар, артка тарткан шыйрактан. Ырчыларды айтам эмдиген ынтымактың ырбаткан. Адырда болгон малы бир, аңызында даны бир. Кан манас менен көкчөнүн, казатта болгон жаны бир. Сакталган кыргыз казакта, санаттуу акындары бир. Тагдырың окшош жазылып, тамырда соккон каны бир. Өзге элдер антип өкүрбөйт, өлгөндө көмчү жайы бир. Бөрүнү баксаң бир күнү тиш салат тураң баары бир. Казактын телеканалдан, кадимкиң эле хабардан. Айтышка байге сайышып акындар чыкты чабарман. Кыргыздар бизге душман дейткенен сарыны чаап алган. Чала болду кыргызга, элдатара жо таап алган. Дебырдап жатсаң эфирден сабырым түттүң араңдан. Жакуттан үйгө баксаң да, жаман сөз чыгат жамандан. У сөздөр чыкты биз жайлуу, эркегинен даң аялдан. Бок сөзүң токтот болду деп чыккан жок эч ким алардан. Айлына кирип барбасак, аялын тартып албасак, достуктың айтпай акына, домбурасын кучактап долудай неге каргашат. Жолоочу болуп келгенге, кымызы даяр кыргыздын. Тоноочу болуп келгенге, кылычы даяр кыргыздын. Өздөрү келип катылса, өлтүрөмүн деп бакырса, ата баба мазарын асманга чаңын сапырса, кантсин анан Ормонхан көрсөттүң эрдик баатырча. Жемне кенен келди деп жүгүнмөк беле катынча. Анчалык кеттик анда мен айтайын жок эй акынче. Казактагы мусулман саждага башын салгандар, кыргыздагы мусулман жай намазын жайгандар. Мусулманга мусулман бир тууган деген пайгамбар. Пайгамбардан чоң бекен акын сынган албалдар. Тууганын душман дей берсин, дининен чыгып калгандар. Байлыкка көппө тууганын, байлыктан улук Аллам бар. Казактын чечен бөлтүрүк, сөзүндө болбос кемчилик. Кыргыз казак достугун кыябын айтчу келтирип, жүлүнгө жеткен сөзүнө жүрөктүн кылы чертилип. Бөлтүрүктүн кашында кыргызды душман дегендер кыйналып кетмек энтигип. Бөлтүрүк бабаң сыяктуу көрктүү сөздөн ырдагын, көпкөн сөздүн ырдабай көрктүү сөздөн ырдагын. Карууң ага жетпесе казактын уят кылбагын. Өз элиңди сүйө бил, бирок өзге элди дагы сыйлагын. Таанып билгенен кыргызды тазарсын оюң ыйманың. Шаханов
Мұхтар ағамдын көбірек оқу ырларын, Абылайхан шығып қазақтың азабын мұңын асқылған, 300-дің қошып баштарын ордолу хандық таққылған, жанында бұқар жырау бар, жанаша қатар бастырған, қырғызға жортуыл жаса деп Абылайхандың асқырған, бұзық сөз айтып қырғызды бұқар жырау чаптырған, қайталап тарих қатасын, қараңғы жолды басасың, бүгінде қазақ ақындар бұзықтық қылып жатасың, шағеле қырғыз душман деп шайтандын алба батасын, елімден шыққан жөжақын, екелге болған көпірі, көздері көрбей құдайым көп сыно берген өзіне, айтышқан елең ақындар асыла беріп көзіне, қазақтың 17 ақыны қайсалап қалған сөзіне, қырғызды қазақ жеңе албай салып қой борым есіңе, қалмақ жұңғар біргесте қату қырғын сал деле, қазақ менен қырғыздың қанына қылыч мал деле, қатық сүт берер ешкі жоқ, қайың сап қазақ қал деле, қырғыздан башқаң ошондо қиышпас туған қай деле, қайрадан қырғыз бірігіп қалмақтан өчтің ал деле, алиги қазақ ақыны душман дейт біздің ал неге, абалким ошол ақында қалмақтың қаны бар беле. Орындың айтсам чынында 32-ші жылында қатыра пулан төгөм деп қапталған қазақ шығымға, қатықта ичери жарма жоқ, кедейде турғай байда жоқ, қиышпас жақын туған деп қырғызға оғын айла жоқ, қырылды жолды қаншадам көмуге қуат алда жоқ, қинабай бағып сыйлаған қырғыздай пейіл жанда жоқ, қазақты құл деп айтуға деңгейлі пастаранда жоқ, тоны жоққа тон беріп, малы жоққа мал берген, үй жоққа үй беріп, ашы жоққа нан берген, үйленген қырғыз жігіттер қазақ қыздарға пар келген, арадан қанша жыл өтіп ал жаштар азыр қартайған, андағы қазақ жеңелер азыр чоң апа болды балпайған, асманда сансыз жылдыз көп, аламдан андан қырғыз көп, дүйнөнүн бұлың бұрышында рызқың іздеп тұрмыш деп, пайғамбарым Мұхаммед насият айтқан чындық деп, Қытайдан болса дилимдин үйрөнүүгө тырмыш деп, пайғамбарға үммөтпүз, бір құдайға құлбыз деп, илим издеп дүйнөнү қыдырып кеткен ул кыз көп, аламда жашайт канча улут, майдулут жана алпулут, кучагын жайып достоштук жүрөккө жүрөк тартылып, кыргызды кул деп эч улут айтпаган көңүл калтырып, казактар бизди кулдешти туугандык жолу бар туруп, чын тарых болсоң эсиңде, чындыктың айтам секирбе, кара кыргыз деп турат картаңардын бетинде, казак деген жазууну картадан издеп таппайсың музейге кирген кезиңде, казактан чыккан шакарим ким билбейт анын атагын, толуктап келген эмеспи топзалкарлардын катарын, кыргыздан казак тарадык деп жазганын окуп жатамын, шакаримдин сөзүнө бар беле кылар чатагың, баурум демек көздү ачып баркын бил кыргыз атаңын, айтуучу сөзүң аныкта, аришке бергин калыспа, орустар агент жиберген Орта Азиянын алышка, Манасты чокан жазган деп борум пейлиң тарытпа, Манас бар үчүн чокандын аты өчпөй калган тарыхта, Москва шайлап Колбинде, мазаңды чакты чоң жинде, азаттык сүйгөн казакты атуугаң аскер кол кирди, Алматыдай борбордо желтоқсаныңар болгондо, кычыраган суукта кырчындай жаштар тоңгондо, жардам бермек болушуп жакыным казак боорлорго, атайын кыргыз жаштары аттанып чыгып сапарга, Алматыга аскалып аралап кирип отарга, алдынан тосуп аларды танкалар турду катарда, айкайлап артка качпаптыр автомат менен атарда, урпагың улуу кыргыздын ушундай кыргыз эрдиги, казактар үчүн кыргыздын пейилинин кеңдиги, казактын бизге кылганы кандай болдуң эмдиге, кече кыйындар элдиң атканда, кыргыздын шорук атканда, чыңгыздын ыйык мекени, чыланган кезде накканга, чындык деп чыккан кыргызды чын айтсам теңеп мастарга, казактар жардам бердиңер кан ичкен зөөкүр качканга, ош окуя башталып элибиз толкуп ташканда, конок бейил кыргыздын койнунан жылан чакканда, энелердин көз жашы эгинен ылды якканда, дүйнөнүн эли кол сунуп жардамын берип жатканда, кайышып кетти кабыргам, каны бир деген казагым чек арасын жапканда, казагым жүрөк боорун катуураак делеңе таштанды. Кыргыздын
мында ердигин кылымдын эли кеп кылган кыргыздан чоочуп сен эмес кытайлар бекем чеп курган кылымдар бою урабай кыргыздан сакта деп курган уйтүгүндөй кытайлар урушка келсе көп болуп казак менен кыргызга карышкырдай өч болуп санаага салган экелди салык салып жеп коюп кыргыз менен казактын кыжыры кайнап кек толуп кытайдан барып өч алган кырааның манас бек болуп азырда кытайдан коргоп казакты кыргыздар жашайт чеп болуп казагым менин асылым кардешим боорум жакыным казакты жаман дей албайм мен акынын айтып жатырым бар калам десең элинен албай тыш керек акылын эл деген калыс тараза элекке салган акынын тууралап тандап алса экен тулпары менен качырын арыстан гана токойдо азаттыкты талашат ал эми коркок коёндор алптардын бутун жалашат арыстан жүрөк кыргыз деп ааламдын эли карашат бизди ушундай болсок деп коңшу өлкөлөр самашат кыргызды кордоп сын такса кымбатым баурум адашат сын такканды жөн коюп сактансаңар жарашат анткени кыргызды баскан сургудут калкылдап казакты көздөй баратат